Кыргызстанда дагы 269 кишиден коронавирус аныкталды. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Бишкек шаарында 138 учур, Чүй облусу 43, Ош шаарында 23, Ош облусу 6, Нарын облусу 4, Жалал Абад облусу 26, Ысык Көл облусу 16, Талас облусу 9, Баткен облусунда 4 учур катталды. Республика боюнча коронавирус жуктургандардын саны 5017-ге жетти. Жаңы катталган 269 учурлардын ичинен 9-у сырттан келгендер. Оорулуулар менен байланышта болгондор 260 адам. Коронавирустан 50 бейтап каза болду. Терең өкүнүч менен бир маалыматтарды айтууга туура келип атат. Бүгүнкү күнү ошол өткөн суткада бизден 3 бизден бейтап ушу ооруканаларга келип ошол жерден каза болуп калып атат. Дарылап атканга карабастан бул бейтаптын дагы абалы өтө кескин түрдө начарлап, кийинки кезде ошентип интенсивдүү терапия жүргүзүлүп, реанимация алганына карабастан ошо бул бейтаптагы ошо каза болуп калды. Акыркы күндөрү социалдык тармактарда өкмөттө, анын ичинде дарыгерлерди, бейтаптарды кабыл албай жатат деп сындагандар көбөйдү. Бирок интернет желесинде кандай пикирлер айтылбасын, ак халатчандар калктын саламаттыгына кам көрүүдө. Медиктер бир айлап үй бүлөсүн көрбөй дүйнөнү каптаган вирус менен күрөшүп жатат. Азыркы оңой эмес кырдаалда түз байланыштагы операторлордун эмгеги да чоң. Алар 24 саат бою бир орунда отуруп, канчалаган адамдардын суроолоруна жооп берип, кеңештерин беришүүдө. Дүрбөлөңгө түшүүнүн кажети жок. Бейтапканаларда орун жетиштүү. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматы боюнча, республика боюнча даярдалган 1976 орундуктун 1000ден ашыгына бейтаптар жаткырылган. Ал эми 28-июнга карата 929 орун бош. Көбүнчө бизде Бишкекте ушундай элибизде жанагындай панический настрой пайда болду. Ооруканаларда орунду жаткыруучу койкалар боюнча тез аранын ичинде бүгүнкү күндө биз ал маселенин бардыгын ордуна койдук десек болот. Учурда 929 орун даяр турат. Азыр дагы биз кошумча Воронцовкадагы курортологияга, Ак Кеме мейманканасына, Фучиктеги ооруканага, анан Манас аэропортунда мурунку Ганси деп коет билесиздер. Ошол жерде Манас аэропортунда кошумча койка орундарды ачтык. Ош шаарында болсо Ош клиникалык областтык ооруканасынан тышкары ал жерди даярдадык, дагы кошумчасыны. Ош мамлекеттик университетинин клиникасын ачтык. Ошондуктан бул жерде мына орун жетпей калды деген маселе болбош керек. Демек, дагы бир жолу айтып коеюн, биздин республикада жанагы айтылып жаткан койка место жок, орун жок, ооруканага жаткыра албай атабыз деген маселе чыкпаш керек. Жаткыра албагандын бир гана себеби, эгерде оору симптому жок болсо, оору жеңил формада өтүп атса, ошол оорулар үйүндө дарыланыш керек. Ошондой эле пневмония менен жабыркагандардын саны дагы көбөйүүдө. Коронавирус такталбаган, бирок пневмония, өпкө оорусу менен ооруп жаткандар да көбөйдү. Анализин алса, ал жерде коронавирус такталбай, коронавирус эмес деген анализдин результаттары чыгып атат. Кээ бир ооруларыбыздан, бирок өпкөсүндө пневмония пайда болгондор чыгып атат. Буларды дагы өзүнчө койка месталар даярдалып, өзүнчө дарылоого алуу иш-чарасы жүргүзүлүп жатат. Алып айта турган болсок, булар үчүн жанагы мен айткан Бишкектеги 587 койка местадан сырткары 553 орун даярдалды. Аларда учурда 289 бейтап дарыланып жатат. Мындайча айтканда, коронавирус эмес, бирок өпкөсүндө пневмония пайда болду, өпкө оорусу пайда болду деген ооруларыбыздын саны бүгүнкү күндө 289 Бишкек шаары боюнча. Дагы кошумча койкаларды даярдап жатабыз. Биринчи шаардык клиникасында, ооруканасында, клиникалык ооруканасында, ошондой эле улуттук госпиталдын астында урология борборунда азыр кече жумуш башталды. Бүгүн эртең ал жерде дагы кошумча орундар даяр болот. Мындан тышкары Бишкекте, Таласта, Ысык Көлдө, Жалал Абадта этап менен жаткырыла турган 10 этапка бөлүнгөн. Резервдеги стационардык ооруканалар даярдалды. Жана аларда 184 койка орундар даярдалды.
118 түз байланыш кызматына суткасына 1000ден ашык адам суроолору менен кайрылууда. Андыктан калкка кызмат жеткиликтүү кылуу үчүн кызматкерлердин саны көбөйтүлөт. 118'ge çalganların sаны buga çeyin 40-50 kişi olsa bir sutkanın içinde. Akırkı mezgilde bu akırkı 3-4 günün içinde 13 esege çeyi köböydü. Oşonluktan biz yakın günleri atayın çeçim kabul aldık. Bişkek şaharında buga çeyin işlep жатқан 118 kızmatın 2 esege köböйтүү boyunca. 2 esege köböйтүү boyunca tapşırmalar berildi. Günü tünü işley turgan operatorlar menen kamsыздалган 118 kızmat işleş gerek. Operatorlardın bardığın atayın köp berilүүчү суроолорго жооп берүү үчүн стандарттык түрдөгү ответтердин бардыгы, жооптордун бардыгы даярдалып берилиш керек. 118 кызматында отурган диспетчерлерибиз жөнөкөй элден келген суроолорго жооп берүүгө даяр болуш керек. Бүгүндөн тарта шаардык тез жардам кызматына кошумча 20дан ашык унаа ишке кирди. Премьер-министр тез жардам кызматы менен ооруканалар ортосунда координациялык ишти жакшыртууну тапшырды. Тез жардам кызматы кайсы бир чакырууга барып, ошол жерде биздин жарандарыбызды ооруканага жаткыруу чечимин кабыл алган убакта ошол убактан баштап кайсыл ооруканага алып баруу керектигин билиш керек. Жолго чыгып алып, келип, анан кайсы бир больницага барып, ал жердеги врачтар орун жок деп, анан кайра дагы шаардын бир жак четинде башка больницага аны баягы машинага салып алып, оорулууну ташып жүрө бербестен, оорулуунун үйүнөн чыкканда кайсы больницага барып жаткыра тургандыгын тез жардамдын врачы, тез жардамдын экипажы билиш керек. Ооруканага тез аранын ичинде жеткирип, кайра бошоп, кийинки чакыруу болуп калса ошого даярдык болуп туруш керек. Бул бүгүнкү күндөгү эң оорулууну дарылай турган маселе менен катар турган биздеги бүгүнкү актуалдуу маселе болуп эсептелет. Өкмөт башчы жарандарды дүрбөлөөнгө түшпөөгө чакырды. Буга чейин экономиканы алсыздатканына карабастан киргизилген чектөөлөр тууралуу айтып, ал чаралар өлкө жарандарынын коопсуздугу үчүн жасалып жаткандыгын эскертти. Күн сайын биздин адамдарыбыз өзү ооруганын билбейт. Же болсо ооруганын билсе дагы эч кандай температурасы, башка көрсөткүчтөрү жок. Элдин арасында кадимкидей турмушта жүрүшөт. Бирок айтып койчу нерсе ошолор бардыгы бүгүнкү күндө ооруну жуктура турган адамдар. Эң өкүнүчтүүсү өздөрү билбей, билсе дагы оорубагандан кенебестен элдин арасында ошол элге ооруну таратып жүргөндүгү болуп жатат. Арабызда ошондой ишенбөөчүлүк менен мамиле кылып, же болбосо оорумага жукпайт дегендей ооруга салкын мамиле кылып, кайдыгерлик менен мамиле кылып атабыз. Сиздердин бүгүнкү күндөгү өкмөткө, мамлекетке, биздин медицина кызматкерлерине жардамыңыздар ушул. Медициналык жактан айтылган кеңештердин бардыгын так сактап, паникага алдырбастан, тиешелүү үй шартында дарылай турган маселе болсо, үй шартында туура дарылап, симптому жок болсо дагы эч жакка чыкпастан, бүгүнкү күндө үй шартында отурууңуздарды суранабыз. Жыйындын жыйынтыгында премьер-министр бир катар тапшырмаларды берди. Алардын арасында мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарды аралыктан иштөөгө өткөрүү, санитардык эрежелердин сакталышына көзөмөлдү күчөтүү, кафе жана ресторандардын жана аймактар аралык каттамдардын иши санитардык гигиеналык нормалардын сакталышынан көз каранды. Мээрим Догдурбекова, Автандил Бактыбеков, СТВ. Бүгүн Бишкекте реакция 3 деп аталган нааразычылык акциясы болду. Катышуучулар Эркиндик бульварынын башталышында Бишкек темир жол бекетинин жанында чогулушту. Уюштуруучулардын айтымында митинг маалыматты манипуляциялоо тууралуу мыйзам долбооруна каршы уюштурулуп жатат. Жүрүш Эркиндик сейил багынан башталып, Ак үйдүн жанына жыйынтыкталат. Аталган мыйзам долбоору 2020-жылдын 17-июнунда Жогорку Кеңеш тарабынан биринчи окууда кабыл алынган. Ошондой эле 19-июнда парламенттик угуулар өткөрүлүп, айрым сунуштар эске алынган. 25-июнда Жогорку Кеңештин жалпы жыйынында маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбоору экинчи окууда каралып, добуш берүүгө жөнөтүлгөн. Ошол эле күнү Бишкекте Ак үйдүн алдында интернетти көзөмөлдөөгө каршы чыккан жарандар, активисттер митингге чыгышкан.
Кара Балта спирт заводу 5 жылдан бери консервацияда турган. Мамлекеттик ишкананын оңдоо түзөө иштери үстүбүздөгү жылдын июнь айынын башында толук бүткөрүлгөн. Анда электр жана газ жабдуулардан бери оңдолуп, текшерилип иштөөгө жарактуу деген чечим чыгарылган. Учурда завод тиешелүү сыноолордон өткөрүлүп, өндүрүш ишке кирүү үчүн сырьё күтүүдө. 176 жумуш орунду ишкана толук пайдаланууга берилген соң өндүргөн продукция Россияга экспорттолот. Эки вид сырья менен иштейт. Бул биринчиси патака, экинчиси эгим менен. Мына 2 миллион дал бир жылда патака менен мощность менен иштей алат. Ошол мощность бүгүнкү күндө даярланды. Анан 1 миллион дал эгим менен, зерно менен да. Эки вид продукция чыгат. Бирөө люкс, бул зернодон, патакадан болсо РВО экстра чыгат. Бүгүнкү күндө ошол сырьё күтүп атабыз, жакын арада иштеп баштайт. Бүгүн мына аз кайрада комиссия түшкөн. Жетсе мен анан башыбыз. Дыйкан Адилет Тутубаев бул жылы 150 гектарга кызылча, 100 гектарга соя, 50 гектарга сабиз жана 40 гектарга жүгөр айдаган. Бирок суунун тартыштыгынан улам биринчи сугатын дали сугара элек. Дыйкандын тызылдаганы 10 күн аралыгында айдаган өсүмдүктөрүнө суу жетпесе, түшүмдүн баары күйүп кетүү коркунучу бар. Мындан улам ал суу күтүү менен күн өткөрүүдө. Суу жок, суу жетпей атат. Мен пойлам бар азыр бир да суу кире элек. Аким бүт Бишкектен келген ушу суу чарбасын бар карагандар бүт көрүштү, карашты. Эсти мынакей пойлама кирсе, мына жүргүлө деп комиссия түрүндө алып барып баарына көргөздүм. Жок суу. Мынакей дагы деле болсо суу келе элек бычкага. Ушу элдин эмесин карап берсе, карапайым элди уже кырылышып, уже кетпендеш чабыша турган болуп калдык уже. Суу талаш болду. Башка айтарымда уже сөзүм калбагалы уже. Учурда Чүй облусунун Жайыл жана Панфилов районунун айылдарынын тургундары үчүн сугат суунун тартыштыгы негизги көйгөй болууда. Жергиликтүү тургундар суунун жоктугунан улам түшүн куурап калышы мүмкүндүгүн да айтышууда. Почти 1 ай өтүп кетти сугат эмеси башталганы, сезону, вегетативный период. Далее сууга жетпей атат. Мисалы мына жерден биз 2 куб суу алчубуз убагында. Кадыр болсо болгону 4 айыл өкмөткө 900 литр суу берип атат. Дыйкандардын баарына суу жетпей атат. Жалаң ырычуун бар тең ушундан болуп атат да ушу маселе. Кадыр мына бу жерде бизде дыйкандар кээ бирөөлөр 5-6 миллиондон кредит алышкандар. Алардын 200-300 гектар жерлери жүгөрү бар, кызылча бар сепкен. Сугарылбай отурат, суу жетпей атат кадыр ушу убакытта. Жалаң ошон үчүн ушул жерде кадыр баарыбыз ызычуу болуп жан кейип атат, билбейм. Айыл чарба иштеринде дыйкандар мол түшүм алыш үчүн аны убагында сугаруу зарыл. Сугат сууга зар болгондордун арасында насияга акча алып, ижарага жер иштеткендер дагы аз эмес. Мындан бөлөк эмне кыласың? Мана сайт. Ким жол берет? Суу келбесе ким жол берет? 10 күндөн бул суу бизге уже кереги жок. Бүт баары кургап калат. Кредиттер бар, тияк-бияк. Сельхоз управлениядан чалышат, сепкиле дейт, тигини сеп, кызылча сепкиле, будай сепкиле, анын баарын сугарыш керек. Суу жок болсо анын эмнесин себесин? Быйыл ошо мынакей лоток пустой, суу жок. Баары обещать кылса жок. Мына дыйкандар биринчи сугатын жүгөрүсүн кейбирөө сугарбай кыздар жөкөн. Бирин козо баягы сугарган кезде мартта сугарып аскан. Мына бүттү уже бир 10 күн калды, 10 күн даже кеч. Болду, мындан кийин кереги да жок суунунчу. Өлтүргөндөн ал кызылча менен жүгөр болду уже. Кайра көтөрүлбөйт. Ошол эң эле эме айта турган көйгөй ушул болуп атат суу. Айыл чарба тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министри менен биргеликте Чүй облустук администрациянын өкүлдөрү эл менен жолугуп маселенин чечүү жолдорун талкуулашты. Суу бериш керек да, сөзсүз бериш керек. 10 куб деп сүйлөштүк. Табизол айтып койду. 10 күндөн кийин бул киши өзү баш болуп ушул жерге келет. Жерге жолугуп. Чыны менен быйылкы жылы сугат суунун тартыштыгы көрүнүп турат. Бул жалаң гана ушул Жайыл Панфилов району эмес, башка райондордо да ошондой көйгөйлүү маселелер бар. Ушул бүгүнкү берген убаданы толук кандуу аткарсак, анда Жайыл жана Панфилов районунун дыйкандары өзгөчө ушул
чоң Чуй каналынын алдында жайгашкан дыйкандар ошолго суу менен камсыз болот жана ошол сууну үнөмдүү жана туура пайдаланып алуу эми алардын өздөрүнүн мындайча айтканда колдорунда турат. Суунун тартыштыгы мезгил менен катталып турган көрүнүш. Ал эми Чүйдүн дыйкандарынын маселесин тиешелүү органдар убагынан кечиктирбей чечип бериши зарыл. Айткан убадабызды биз бекем туралы. Мээрим Доктурбекова, Жаркынбек Казыбеков, СТВ. Аксы районундагы Үч Коргон айылы Союз мезгилиндеги Кызыл Жар завхозунун борбору болгон. Областа эң көп пахта өстүрүүчү чарба катары аталган завхоз. Ал кездеги Союзга даңкы чыккан чарба катары Үч Коргон айылы шаар тибиндеги айылга айланган. Союз учурунда мектептер, балдар бакчасы, эс алуу паркы, маданият үйү курулуп, аллеялар жасалып, элге жакшы шарттар жаралган. Андан кийин кароосуз калып, мурдагы көркү жоголо баштаган. Үч Коргон айылдык кеңешинин депутаттары айыл аймагынын жааматы эми айылдын көркүнө келтирүүнү колго алып, кайра калыбына келтире башташты. Ушу 69-жылдары ушу бак чынарларды башка жактан да алып келишип отургузушкан. Чындыгында бул жер каралбай кеткен болчу. Азыркы күндө ушул өкмөтүбүздүн азыркы чыгарып аткан мыйзамдарына ылайык жана биздин элдин жашоо үчүн ушул шарттарды түзүп аракет кылып атат. Азыркы күндө мынакей талант эркинип бизге айыл өкмөт болуп келди. Ушул аракеттери азыр чындыгында жакшы. Үч Коргон айылындагы эс алуу багы, андагы гүл бакчалар жоюлуп, фонтандар иштебей, бактагы аксакалдар чайканасы жабылып калган эле. Эми акырындык менен калыбына келтирилип, аллеялар пайда болуп, жаштар, шаардын тургундары келип мында эс алып олтурчу көңүлдүү эс алууга шарттар жаралып калды. Бул демилгени жаштарда кубаттоого алышууда. Биздин айыл өкмөтүбүз бул жылы жакшы иштерди, ийгиликтерди баштады. Көптөгөн жашылчаларды экти, гүлдөрдү экти. Аябай жакшы активдүү иш алып баратат. Мен булга дагы өзүбүздүн жаштарды дагы чакырат элем. Себеби биз да өз салымыбызды кошсок, эртеңки күндө бизден кийинки жаштарга да бул үлгүлүү нерсе болмок. Жакынкы 2 жылда эле айылда жаңы балдар бакчасы курулуп пайдаланууга берилип, 3 чакырым жол асфальттанып, көчөлөргө түнкү жарыктар орнотулду. Эми айылдын эс алуу багында жаңы аттракциондор курулуп, жаш бөбөктөрдүн эс алуусуна да ыңгайлуу шарттар жаралат дейт мындагылар. Мына быйыл жакшыландыруу боюнча биздин айыл өкмөтүндө элдин демилгеси менен жаштардын марафонунан түшкөн каражат акчага 1,5 миллион сомдук көчөттөр алынып келинип, элдин кошкон салымы менен 1,5 ай ичинде эл тынбай келип, ар бир карагайларды отургузуп, ушу айыл өкмөтүндө бир 10 миллионго жакын десем да жаңылышпайм, ушундай иштер аткарылды да. Аталган айылда жашаган жеке ишкерлер, колунда бар адамдар да өз жардамдарын берип жатышат. Албетте мындай маанилүү иштен таланттуу адамдар да карап турбай өз салымдарын кошууда. Бул ишке сүрөтчү, коздоочу Акыналы Эралиев чын дилинен иштеп көмөк көрсөтүүдө. Мен өзүм мектепте иштейм, Токтогул Сатылаш мектебинде. Сүрөт мугалими жана тарыхчы мугалим болуп иштейм. Эми могул көрктөндүрүү иштери жүрүп аткан экен, айыл өкмөтү суранып калды да. Ага бизге жардам берип, ушул жердеги мурдагы жасалып кеткен эстеликтер эскилиги жетип, биротоло урап көчөйнөп калган экен, аларды калыбына келтирип, кайра краскалап, жаңылап атабыз да. Эзелтен айтылган, эшигин көрүп төрүнөт деген кеп бар. Айылың көрктүү болсо, айыл тургундарынын да ажары ачылып, көңүлү куунак жашайт. Нурсултан Толбай уулу, Абдумомун Калбаев, Нурболот Мамметалиев, Аксы району. Ош облусунун Ноокат районундагы айылдардын бириндеги шахтада бир жаран газга уланып каза болду. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлады. Кырсык кечки саат 8:35 болгон. Окуя болгон жерге барган куткаруучулар жарандын сөөгүн алып чыгып, милиция кызматкерлерине өткөрүп берген. Нарын дарыясына чөгүп кеткен өспүрүмдүн сөөгү Өзбекстандан табылды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирет.
Белгилей кетсек, 14-июнда Жалал Абад облусунун Кум айылында Нарын дарыясына 17 жаштагы бала түшүп кеткен. Маалыматка ылайык, баланын сөөгүн издөө иштери 24-июнга чейин жүргүзүлгөн, бирок жыйынтык берген эмес. 28-июн күнү Өзбекстан Республикасынын аймагынан жергиликтүү тургундар тарабынан белгисиз эркек адамдын жансыз денеси табылып, жогорудагы сууга аккан адам экендиги аныкталган. Коңшу өлкөнүн чек арачылары маркумдун туугандарына сөөктү өткөрүп беришти. Талаш шаарынын жашоочусу Саида Түлөбердиева 7 жашта. Ал быйылкы жылы мектеп босогосун аттап 1-класска баруу алдында турат. Каарманыбыз 3-4 жашынан тарта пластилинден ар түрдүү буюмдарды жасап, өзүнүн ой жүгүртүүсүнө жараша каармандарды жасоо менен алек. Саида, сен эмне жазып атасың? Принцесса концерттеги. Концертте принцесса нова? Свети голубой. Голубой. Азыр эмнесин жазып атасың? Колдорун. Негизгиси бүгүнкү күндүн көйгөйү болуп жаткан коронавирус инфекциясы бир гана чоң кишилерди санаага салбастан мындай жаш балдарды дагы ойлондуруп жатканын байкоого болот. Дегенибиз 7 жаштагы Саида үйдө болуңуз, биз бирге жеңебиз. COVID-19 деген сөздөрдү, андагы бет кап тагынган адамдарды, аталган инфекция менен ооруп ооруканада дарыланып жаткан бейтаптарды, ак халачан дарыгерлерди пластилинден жасап жакындарын ата-энесин таң калтырды. Мен Түлөбердиева Саида, 7 жаштам. Мен быйыл 1-класска барабын. Мен мооларга кызыгам. Моголар болсо ооругандар, моголар вирустар, мол медсестер. Мен могул COVID-19-ту жазадым. Бул жакта кимдер бар? Ооругандар бар, медсестра бар. Дагы болсо вирус бар. Белгилөтсөк, 1-июн балдарды коргоо күнүнө карата Бакубат Талас фонду тарабынан уюштурулган кароо сынака Саида Түлөбердиеванын дагы кол эмгектери көргөзүлүп, калыстар тарабынан өзгөчө сыйлыкка татып, баалуу белектер менен сыйланган. Быйыл ушу азыр тиги бүт дүйнөнү дөңгөрөтүп атпайбы коронавирус деп, жана бизде бул Таласта Бакубат коому ушу конкурс жарыялаганын угуп, биз видеосун жөнөтсөк, алар только сүрөткө эле деп ушундай багыт беришти да, бизге мен болбой эле видеосун көргүлө десем, көрүп, кызыңыздын таланты бар экен да, анан ошол Саиданын эмесин дагы, кол ишин дагы конкурска катыштырышты. Апасы Уулжан Биримкулованын айтымында 3-4 жашынан тарта кол өнөрчүлүккө кызыгып, башкача айтканда, пластилинден түрдүү буюм, оюнчук, мультфильм каармандарын жасап келет. Көбүнчө кыш айында үйдө отуруп алып, көп нерселерди жасайт. Ал эми биз ата-энеси пластилиндин түрүн сатып келип, багыт берип, колдоо көрсөтөбүз дейт. Ошондой эле бүгүнкү кырдаалды эске алып, коронавирус инфекциясына байланыштырып буларды жасаган. Азыркы бизди азапка салып аткан тажа вирус. Бул жерде биздин медиктер экен. Анан могу столду жасаган себеби дагы бул жерге отурган врачты жазайм деп пландаган өзү, бирок аны жазбай калды. Себеби бул биз COVID-19 үйдө болмо, биз жеңебиз деген композицияларды биз өткөндө Саида конкурска катышып, ал азыркы күндө бизде Таласта музейде сакталып калды. Бул жерде болсо, мынакей биз жеңебизде бул ошо биздин губернаторду келтирген. Бул Саида өзү, бул Бермет апчеси, бул актан акылай деп келтирген да. Мен болгон эле Саидага багыт бердим. COVID-19 бул больницаны жазайсың, анан үйдө бол, биздин үйдү жазайсың, анан биз жеңебиз деген. Ошо азыр көчөдө көп эле маскачан жүрүп калат.